Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кардарлар! Азыр мен 49-40 метр квадрат болгон Алинур турак жайыбыздагы бир бөлмөлүү батир менен тааныштырам. Киргенде эле коридор аябай кенен жайгашкан. Бул сол тарапты кладовка кылып койсоңуздар болот. Ал эми оң жагыбызда жайгашкан санузел аянты болжолдуу менен 4 метр квадрат. Бул жер кухня, аянты 13-40. Бул жерибизде балкон жайгашкан, аянты 3,80. Кухнядан чыкканда эле оң тарапта гостиный жайгашкан. Бул бөлмөбүз аябай жарык, кенен. Бул айнектен биздин шаарыбыздын кооздугуна көз чаптырсаңыз болот. Балким, бул батирдин ээси сизсиз, андыктан шашылыңыз.